Ассаламу алейкум, New TV патруль программасынын көрүүчүлөрү. Сиздерге Бишкек шаарынын аймагынан тартылган жол кыймылынын эрежелерин бузууга шектелген айдоочулар тууралуу баяныбызды баштайбыз. Кара түстөгү Мерседестин айдоочусун Токтогул көчөсү аркылуу чыгыштан батышты көздөй зуулдап бараткан маалда токтотуп текшерүүгө алышкан. Айдоочусу түшөр замат эле документтери жанында жок экендигин жана спирт ичимдигин ичип алгандыгын моюндаган. Bunlar inilen var. Arantoda bunlar bizden. Bu ne muhabbet? Hatta 14 mazar yok. Hatta 10'su otururdu. Weisbeck Kainsta mı? Weisbeck Kainsta. Oh. Gülüşmeyi de mi cevap olmaz? Bolşeme. Tartoda bu. Böyle şu olur mu? Bu problem is the mass minimum arranging the direction. Sonuç. Peki. Sonuç çizimi görüyoruz. Başladı. Жол сакчылары Мерседестин айдоочусун наркологиялык борборго алып келип, анын мастыгын тастыктап, хунаасын айып короосуна жеткиришкен. Некен. Aynı rok başında. Aynı götürürüz. Bak ya sırrını bu bana. Götür. Жол сакчыларынын бири протокол түзүп, экинчиси караңгылатылган пленкаларды тазалагы чакты Ford үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу жолдун жүрүүчү тилкесине келип токтойт. Алгач бул айдоочу жөн эле токтогон чыгар деген ойдо эч ким деле көңүл бурган эмес. Toyota'нын караңгылатылган пленкаларын ордунан сыйрып, айдоочуга карата протокол түзүлүп бүтүп, инспекторлордун бири жаңы эле келип токтогон Ford'тун жанына басып барат. Машина жүрүп турат. Саламатсызбы? Терезени да ачып койсузбу?
Беремін тұрпабыз. Арыстанның сымайлыш. Қандай штопканына болды? Өзүңүздөр кадрдан байкагандай кыймылдаткычы иштеп турган Фордтун капталкы терезелери кара түстөгү пардалар менен жабылуу туруптур. Унаанын ээсине карата административдик протокол түзүлөөрдө айдоочу өлкөбүздүн ар бир жол кыймылын катышуучуларын мыйзамдарда көрсөтүлгөн тартипке баш ийүүгө, үгүт иштерин жүргүзүп келерин айтып, инспекторлорду кайсы талаптар боюнча протокол түзүшөрүнө кызыкты. Шторка менен айдап токтоп Ya. Qanday turtaydi? Qanday? Kim tutadi? Kamera tartib o'tasiz. Qirg'izcha tushunmaysizmi? Video syomka это орысча. А qirg'izchasi? Kechirib qo'yamiz. Qanday deysiz? Dokumentingiz yo'q bo'lsa stoyankaga qo'yamiz. Sizlar o'rniga turasiz. Mana o'rniga jo'natasiz. Sizin dokumentleriniz gelgençe roğda olur. Anca 5 saat 5 saat kalmayız roğdan. Ava. Ava. Yanı var resmi. Yanı var benim. Doğrusu lan işte. Siz özünüz tasdik almayınca roğda olur. Anlay? Sizin özünüz tasdik almayınca. Sizin dokumentleriniz gelmeyince. Evet, mati yaz bergen şunlara çalışıyor. Старшина милиции Мадишев Бек Шайнерден шықай башталды. Бас инспектор Сода ВДПС ОБД. Kimge tartып отыр? Мен келген малда сіз тартып отырып тұрсыңыз. Мына көрсеңіз, шторка запрещается. Что запрещает шторка? Болмайды шторка. Что? Не шторка. Могуш, пардаңыз. Пардаңыз. Менен айдағанға бұл қойды. Қараңғылап айдағанға бұл қойды. Сіз айдап келіп тоқтап отырсыз. Бұл қойды. Шторка мен не оған қойды дейсің? Айдаған ол қойды. Таққан қол бөлші тұрып. Таққанға да ол қойды. Айсының ошонда мен айсының пункті бұзатқан ережені? 720. 728 тен алды ең адым. 720. 720. Статья 228. Көсін бұл ғой? Рұқсат бересің? Конечно. Обязательно. Жарандық активист болып көшпей біреуге ашуыңыз. Жарандық, өзіңіз жарандық активист өзіңіз ал, біз үшін. Біз үшін ұятта дейм, осында өзім жол ережесін пропаганда қылып жүрген үшін нарушение бұзған ұятта мен тараптан тұрау. Жауан бала тұрмаймын. Қайсы ұмытып қалдым, алты қанша? 720. 720 geçiniz. 8 göt göt. 720 жоқ екен ғой, 73-тен ұмытып қалдым. Қандай болса деген. Албетте, катардагы айдоочуларга караганда жол кыймылынын эрежелерин үтүр чекитине чейин окуп жаттаган жарандык активист Орозобек Бейшен уулу кантип эле атайлап караңгылатылган пардаларды тагып алды деген ой ар бириңиздерде жаралган чыгар. Таппайсыздар, ошоны кайсы пунктты бузуп турмун? 720 жок экен го дедиңиз. 720 жок болсо сотко бериңиз. Мага туура эмес пункт коюп салынды. Мына 216 бул. Бул андай өзгөрүп келген эмес, бул өздөрү айла берген. 2 пункт 2-1 берген. Такситердин патент текшергенге окуп берген да буларгачы, текшерүүчүлөргө. Ошо мына 8-3тен билет, 7-3тен. Чындыгында эле айдоочу менен жол сакчыларын кош пикирге кептеген 720 бөлүгү жол кыймылынын эрежелери жөнүндөгү китептин жалпы жоолорунун катарында көрүнбөйт. Ошону сотко бериңиз. Сизде бар жол эрежеси. Билем мен жол эрежесине муктаж эмесмин. Мен анткени билем. Сиз мен муктаж болуп атпаймынбы? Муктаж мен билбей атпайм эмне бузганымды. Сиз кантип түшүндүрүп өтүп Билесиз правилаларды сизге айтып атасыз. Андай билесиз, сиз эми ошо далил бересиздер, мен ошо жок нерсе айткансыз, мен кантип документ Мен ал деген ответственность да, мен ошону карап жоопкерчилик каралган эмес эмеде. Бул эми жоопкерчилик да. Эми ошо мыйзам бузуп экен, ошо жол эрежесине кайра жазылып экен, кайсы Статья 228 часть. ал деген жоопкерчилик. Ал деген пункт 720. 720 жок экен көрдүк мына. Жок болсо мени сотко бериңиз анда, карашо мен айтпайм. Сиз жакшы эмес го барып. Журналист мына. Адым практикадан бекер ала аласыз, коркутуп. 720 мени азыр 720 пункту бузулган себептен мени жооп тарткан, мен каршымын. Вообще документ берем алып жатат. Андай пункт жок экен да. Неге билдиңиз? Сиз жок нерсе жазсаңыздар протокол. Неге 228 часть 4 статья бар. Жок, ал деген антаңган жокмун. Окуңуз карап. Антаңган жокмун мен. Жок, карап. Антаңган жокмун. 228 часть 4-тө окуңуз. Ал деген жоопкерчилик да. Документиңизди бербей турасыз. Орозо дагы деле бербей жатасыз. Бул уже неподчинение сотрудников. А что должны сделать, если
Бербедиңиз документти. Вы что должны заключить почтение? Номериңизди чече аласыз биз. Акт түзөбүз, акт түзөбүз. То есть вы сейчас отказываете? Хорошо, Сіз- давайте пишите. Сиз жанагыдагы айтып атасыз. Жанагыдагы документим жок болсо эмне кыласыздар? Сейчас к чему? Сиз бери карасаңыз атайын провокация кылбаңыз. Можно на русском? Мен кыргызча сүйлөйм сизге. Тогда переводчик можно? Атайын провокация кылбаңыз. Нельзя же так. В чем суть провокации? Объясните. Если у меня документы нет, что будете делать? Элементарно А вы просто не знаете, что ли, без документов нельзя? Возможно, я не знаю, я же обычный гражданин, это вы же такой представитель закона. Я могу Вот не я знать. вам объясняю. Мы же служим народу. Мы исполняем свои обязанности. Исполняйте, вы объясните, Вот, а что, я же вам объясняю. Закон милиции. Документы не даете. Вы обязаны объяснить суть моего нарушения. Четко написано там, обязанность водителей. Передать сотруднику ОУД. Четко там написано. Давайте вот четко мы с вами прочтем, что там написано. Угу. В случае проверки там написано. Вот, я знаю, вот, у вас шторка, мы шторка написано там. Так, у меня, Я же вас просто так не останавливаю. у Правда? меня вообще не останавливаю, вы подошли стоящей машине. Biz, когда ты жазып атканда сиз келип токтодуңуз. Я же там остановился. я же не Я подошел, шторкаңыз турат. Сизден документиңиз турат. Так, я не против. Я оформлю. Просто я хочу знать, что меня оформляет. За что? Вы сказать турат. Это ответственность. За что? За что? Ну, за шторку оформляют вас. Ну а где вот написано, что столько запрещена? Вот набить ПДД. 28 часть 4 açsanız. Это же ответственность, это же кодекс, не ПДД. Кодекс же не регулирует дорожное движение, правильно? Бирок ушул эле китепченин ичинде транспорт каражаттарын пайдаланууга тыюу салына турган бузуктуктардын жана шарттардын тизмеси деп көрсөтүлгөн жеринде талашка түшкөн кара парданы айдоочулар өз алдынча пайдалана албайт деп жазылып турат. Часть... Ну кодекс же не дорожное движение не регулирует, правильно? Нет, сейчас говорим про ПДД, не про кодекс административного нарушения. Ответственность. Все, хорошо, если мы не правы, Вы что, вы не правы, слушайте. Где он Ал эми Кыргыз Республикасынын администрациялык жоопкерчилик жөнүндө кодексинин 228-беренесинин 4-бөлүмүндө айдоочунун маңдайкы алдыңкы эшиктеринин каптал айнектеринде күңүрттөөчү жапкычтар чапталган же пардалар тагылган. Ошондой эле арткы каптал эшиктеринин айнегине жана арткы айнегине жалтыраган күңүрттөөчү жапкычтар чапталган транспорт каражатын айдоочусуна же ээсине бул буюмдарды милдеттүү түрдө алып салуунун шарты менен эсептешүү көрсөткүчтүн 20 өлчөмүндө администрациялык айып салууга алып келет деп кашкайып жазылып турат. биз менен чыкпайсызбы наоборот, чыгып, жана кандай мастар түшөт, кандай Мен жаңағы активист деп сіздер журналист таңдап, бізде жөнінен граждан емес не? Сіздер Жоқ, вообще сіз немеге мындай мамлекетке күйөө мына интернет. Иште биз милдеттүү иштейбиз. Атайын провокация кылганыңарга таң калам да мен. Провокация алдамала, мен поддосып келем. Жок, танда сизде 100 киши тозобуз байке. Сиз кособуз. Мастарын тозобуз. Вакыт өтөт атасызбы же эмне кылып атасыз? Үйрөткөн жокмун сизге, сунуш иретине киргизип атабыз. Анткени мен билишимче 93 буйрук негизинде силер адамдарга айдоочуга өкмөт акыл үйрөтүү, тыюу салуу. Жок. Нарушение Жок, запрещается. мен сизге акыл өткөн жокмун. Сиз деп кайрылып атам, кичи болсоңуздар. Бул киши анда кандай айырмасы бар? Сиз мамлекеттик Кызматкерсиз, кызмат кылгандан кийин киши болобу, сиз деп кайрылышыңыз туурабы? Сиз сөгүнүп атсаңыз да сиз Сен деп десем да болот туурабы? Мен жарандык милдет. Мен просто мен сиздеп адепсиз болуп калат туурабы? Эч кандай жоопкерчилик жок менин үчүн туурабы? А сизге сөгүнбөшүңүз керек да, тоо. министрдин буйругу менен милдеттендирилген суюк менен кайрылууга туурабы? Saat kança oldu? 3:15 мүнөт. Көп чыгат бизге сүйлөчү, биз менен чогуу чыкпайсыңарбы, чогуу тарталы, өзү тартып эметпиле депчи, мен айтам да. Мен тиги кайгулдун же нитиген журналист эмесмин, мен болгон көргөн укук бузулгандын баарын айтам депчи. Мисалы үчүн эскече катарына кеткен нерсе болот да, мисалы үчүн укугун тааныштырбой койду, же тигини кылбой койду, муну кылбой койду деп деле. Ошого кош айтам десем, анан жөн эле кой дешет. Биздики эми көрүп атасыздар, биздики деле ошо мыйзамдын аткарылышына жүрбөйбүзбү? Сиздики жакшы эле, четиненчи көп комментарий бербейсиңер. Бирок акыркы учурда көп комментарий берип калдыңар, тиги кайгылуу туура бардасыңар да. Башында жакшы баштагансыздар, Жок, эске сунуш бериңиз, эске алабыз. Мисалы үчүн инспекторлор дайынсыз эле күнүштө талап кылышат, мисалы үчүн.
турам, сен алдын ала айдап барам деген. Ошол кайсы негиз нормативный акт ушул жазылган экен, ошо айдоочусуга мажесин берип сиз айдап барчу экенсиз. Кайда көргөн ол экен? Биздики мындай да, Морозбек билесиз да, биз суроо бербейбиз, инспектор иштеп аткандачы. Жөн гана байкоо салып тартып турабыз. А ошол айдоочу менен инспектордун Ошо байкооңуз чагылдырып эле көрсөтүп коебуз эфирден. айдоочуларга тиешелүү болуп калат да эмнегедир. Анан тескөөчүлөрдүн Өзү мас болсо кантип айдап кетет өзү? Мас болсо. Эси анын жанындачы сиз таанышыңыз мас болуп калса, биз жарандык кодексте эми ал жакын өзгөрөт дейчи. Жарандык кодекс боюнча орусча айтайынчы, соответствует деген бар. Мисалы үчүн машина мага оформлен эмес, мага досум оформлен. Эгер мен кокусун кызыктасам, бирөө ушерп кылсам, бул киши машина ээсине жооп берет. Ээси катары закондо каралган. Анан сиз айдап барып кырсыкка калсаңыз кандай болуп калат дейм да. Кайныр бизде деген доверенность деген жок да азырчы. Мен айткан жокмун. Сиз Ошону айтып атам. Азыр ким айдап барса ошол жооп берет. Башта. Жарандык боюнча ушундай эме бар, береме бар. Эгер айдоочуга эмес, машинанын транспорттук каражатын ээси катары чогуу жооп берет. Канчалык пайда жооп берет экенин билбейм, бирок чогуу жооп берет анык да, бул чын тастыкталган нерсе. Ошон үчүн сиз айдап барат, кокус алсаңар, ошол ушерт ким төлөп болду, ким төлөп бересиңерби, жана бербейсиңерби деген маселе да. Жазарбасызбы соларыңыз? Сиз эмнеге күбө болдуңуз чын азыр? Мен сурабадым, азыр түшүндүргү элек магачы. Сизди Кытай боюнча жазып коюшум, сиз эмнеге күбө болдуңуз? Жок, мен буну жазып элек, бияк жазып атам. А сиз эмнеге күбө болдуңуз тескечи? Көрдүңүзбү бул? Да, токтоп турган даже движок көчө элек болчу айдап келген. Мен басып келген маалда көргөм. Алдыңкы терезесинде ой барбы? Өзү айтпашыбы, сиз айтпашыбы? түшүндүрүп анан кийин будан сурайм да, эси көрдүңүзбү, макулсузбу? Бул может отказ берет. Жок, мен көргөн жокмун. Жок, көргөн жокмун. Бул көрдүм да, эйтак. Шторка илип турган көрдүм да. Турганын көрдүңүз. Айдап барган көрдүңүзбү? Иә. Айдап кеткенге күбө болдуңузбу? Шторканы айдап барган. Мен заржан болчу да. Айдап келип токтоп, сизде протокол түзүп атканда сиз тартып отурдуңуз. Ознакомливайте. Всё. Сиздин аты жөнүңүз, машинаңыздын данныйлары, Ford Focus. Бүгүнкү число. Данный водитель управлял автомашиной по улице Акумбаева в западном направлении. Передние стекла был затонирован шторкой. Статья 224, пункт 720. Сиз мага айтып атпайсызбы? Кайрылам, Эдил Балташев, байке кайрылам деп. Сотко кайрылсаңыз да болот, ал сиздин укугуңуз. Жок, сотко кайрылган мурун. Сотко кайрылсаңыз да болот. Түшүнүп кетейин. Сиз деген административдик иш козгоонун кандай экенин билесиз. Иш козгоо бул деген административдик практика барат. Бул районду Эдил Мамашев деген Балтабаев деген полковник бар. Ошол карайт ишти. Эгер ошол ишти протокол боюнча мен күнөөлүү деп тапса, мен укугум бар да, сотко жана жогорку инстанцияга обжаловать эткенге. Эгер мен актасам, эмне зарылчылык бар сотко барып мисалы үчүн? Сиз айтып атпайсызбы, мен кайрыла турган жерге кайрылам деп кайрылабыз. Жаңы айтып атпайсызбы, кайрыла турган жерге кайрылам деп. Сиз мен ушуну провокациялап атасызбы? Жок. Аны айткан эмесмин го, кайрылсайдан. Ошентип айттыңыз. Сиз ошентип айттыңыз. Ошондо эмне болду як? Өзүңүз билбеген жана 720 пункт менен 228 статья часть 4 менен сизге протокол убактылуу бөлүп түзүп бердик. Макул эмес болсоңуз, макул эмес деп жазып беребиз. Көптөн бери протокол эле ошону унутуп калдым айткан ал боюнча. Протокол көп аласызбы? Одан ошо акыркы жазып алмап болуш жазбай. Качып кетсем жазбай, тоосун жазып. Контракт поезд бар тагы. Мен эмне кылам, өзүм билем байке. Хорошо? Хорошо эмес. Токтом чыгарып койбойсузбу, чыгарбайсызбы? Өз провокация алдырабыз, алдырбайсызбы? Алдырбайм, сизге жооп берип атам. Сиз айтып атасыз, токтом чыгарып койбойсузбу? Мен өзүм билем достор. Алак салаңыз. Эмнеге алак берсеңиз, бир протокол бир мише жазып коебуз. Бешен улуу Орозбек деген айдоочу. Биз Алдустагы автоунаа караңгылатылган экен, ошону келип токтоткон маалда биздин аркабыздан келип токтоду. Бул айдоочу дагы.
Ана мен напарнигим ал кишиге протокол түзүп берди. Мен басып келсем, моторду өчүргөн айдаган. 228/4 менен негизинде протокол түзүп берди. Көпкө созулган талашып тартышуудан кийин айдоочу жол тескөөчүлөрүнө өзүнүн тиешелүү документтерин берип, убактылуу протокол түздүртүп, айыпка жыгылууга макул эмесмин деген колун коюп берди. Көрсөтүүбүздүн убактысы чектелүү болгондуктан айрым учурлар кыскартылып берилгендигин эсиңиздерге салабыз. Толук видеону New TV Patrol'дун YouTube'дагы баракчасынан таап көрсөңүздөр болот. Түнкү кезинде тартып отто айдап жүргөн эмес. Аябай внимательно экенин көз далилдеп берейин жол искечү. Искечү журналист. Не көрөңүз? Нече экен? Сиз машина тарта берейин да? Тартыңыз. Сап бересиз. 01 KG 674. Караңыз. İşin açsanız hiç. ишин ачып бербейсиз. Протокол караңыз. Протокол карасаңыз, сиз карап коңуз. İşin açsanız. İçini açып коюңуз. Жок, ичинде мен билем, кээде ичинде жазып коет да, номердин ичинче. Жазылган ал жерде. Жана транспорт каражат каттоодо ичин ачып койсоң. Ал деген башка маселе. Сиз бияка жазганын карабайсызбы? Бияка көрбөй калыптыр. Оригинал көрсөтпөйсүзбү? Оригиналда бар, жазылган. Ичинде башка номер. Ошо көрсөтпөйсүзбү? Ичинде башка номер. Мына ачып көрөсөң. Мына общий сизде тартып атасыз. Мына көрүнүп турат, көрүнүп. Аңгал жокму? Ичинде жазылган. Бияка болсо жакшы көрмөйт башласаңыз, жакшы алып жүрүшөт деп. Ичине жазып койгон да. Биз эми документацияга көп кийлигишпейбиз да, майда чүйдөсүнөчү. Тескенде чарп коңмун, кандай чыгып калганмы? Иттеге көрүнүп түшүнүп калсаңызбы? Антип мен окуйм үйгө барып атсам. Жок, азыр могу номерлер бул транспорт каттоо көлүктө жок болсо, Мына. ичине жазып коет да, ошол жагын ичин көрсөтүп койсоңуз. 674. Туурада, меки алмашкан. Жазылган. Тескечүнүн внимательно карабайсызбы? Мына болсо бияк жазылып калат. Алдына жазылган. Сиз акка калды кайсы жаздыңыз ал жака? Нени? Ал жака кайсы жаздыңыз протоколго, кайсыны жаздыңыз? Ал могу номерин сиз жаздыңбы? Точно. Ичинде, о, Караңыз, көрүңүз, далилдеп коюңуз, далилдеп бериңиз сөзүңүздү. кандай жазылды? Документ болсо ачсаңыз, кайсыны жазып турат? Биз тиги номер жазып ичин ачып Кече калдыңызбы казак алганга? Көрөт, тартып атпайсызбы мени? Мен тартып атпайсызбы? Адилет толугуна көрдүңүзбү? Мына внимательный инспектор ушундай болот, көрдүңүзбү? Байкалып турбу ичин, жазып турбу? Мына байкалган. Оңдогон көрүнүп турбайбы? Оңдогон жок. Биякта оңдогон жок, Мен каша тартып алган жок. атпайсызбы? Баары каша калган, эмнеге жок? Карап коелучу ошону. Салышсаңыз, кесеңиз. Салышсаңыз. Салышсаңыз. Каша калып турбайбы эмнеге? Каша калып. Мына, көрөңүз. 427 Караңыз. аду деп. Койсоңуз, жанына коюң, отуңуз. Мына, 674, ошонун астында тура жазылып турат, көрүңүзбү, астында. Мына 674. Мына каша калып 427 деп Астында. жазылып турат. Эми сиздин зрениеңиз слабый болсо мен күнөөлүү эмесмин. Сиз деле көрдүңүзбү, болдуңуз жокму? Мен көрө алган жокмун. Көрүңүз жакшылап. Мына 674 ошондой жок жазган жок. Жакшылап караңыз, көрүнүп турат. Ылдый жагы байкалбай калыптыр да. Ылжа жок. Жазылган, просто буга түшпөй калган. Там чыгып атат, астынан көкө чогултуп Түшпөй калган деп турат могу. Даже экспертиза бар. Мен муну көп деле көп Жок, бери карасаңыз сиз мени тартып атасыз, а? Мен оңдогон кача кайсы болуп кетти? Түртүп атам. Түрткөн жок. Мен сизмет этпейсиз, туурабы? Мен жок эмес. Мен сизди качан оңдогон дечим? Некультурный, невежливый, социальный, Анан с малой социальной ответственностью. мен сизди антсеңиз да провокация алдырбайсызбыз. Я вас не снимаю. Биз жанагындай сизден качкан гаишниктер эмес. Или вы снимаете. Андай инспектор Или вы эмес. снимаете. Сизден качып, анан бекинип, А мен сизди качтым. андай эмеспиз. Жок, сиз айтып атпайсызбы? Не айттым? Менен качып кетип мага протокол жазган эмес. Ана. Мага жазып кой калды Сизге го деп. пешеси бар. Сиз эми кимсиз? Сиз водитель. Ура, мен сизге ал жөнүндө билбей атам. Мен коёрду айттым. Нарушение кылсаңыз жазылат. Сиз мени коёрду Эмне айттым. жаз? Мага жазышпай калды последний время. Эми ал деген мен факт. Всё, жакшы алыңыз. Караңызды жанына коюңуз. Атаңның азырлемейді мужеге тоқтағанда кеминге тоқтап дарыканага аптекага киргенбиз. Анка шай күйгүзбөй баса берген турбайбы. Өмүр бою шопур болуп жүрөбүз ата. Келедей нерсени. Пункт 19 деген ошол да барач баке. Ограничение скорости по знаку 60 км в час, 230 метров. Bir cümlenin içinde
Толковата шаарнама 238 статьянын негизинде штрафын төлөп 500 сомдон анан кийин водительский удостоверение алып кетесиз, хорошо? Силер билет го, жок. Кийинки эфирден Кемин шаарындагы жана Боом капчыгайындагы жол кыймылынын эрежелерин сактабаган айдоочулар жөнүндө айтып беребиз. Программаны даярдаган Ильязбек Балташев болду. Алдыдагы көрсөтүүлөрдөн жолукканча.